Эми шайлоо башталган сайын мен билем да кимдер кантип асылып атат. Буга биз көнүп деле калдык. 4 жылдан беричи. Кандай бир иш-чара башта бизге асылганды баштайт да. Мен буга чейин бир дагы эч жооп кайтарган жок. Бүгүн деле кайтарбайм. Мен бир гана ушу силерден кече бир 4 адам келди, 5 адам, жөө адам келди. Папандан деп келди. Кимдин уюштуруп атканын, эмнени жасап атканын мен баарын изилдеп көрдүм да. Бир 4 жылдан бери ушу мен деле ушу милицияга ишке кире турган болуп калдым. Баарын изилдепчи. Анан ушул жер 96-жылы берилген экен. Сулуу жер болуп 2008-жылы кайтып токтом артка кайтарылган экен. Ошол жерге үйлөрдү куруп алган экен, кече соттун чечими менен. Аны артка кайтарса, эми ошол жерге сөз түрдө бирөө жарым дагы акыл болуптур. Бул жерге ушу Матраимовдарды кошуп койсоң, жакшыраак текшерип берет деп ушул жерде жүрөт. Мен силерден өкөңөрдөн айрыкча Улан Омаканович ушу Ош уудусунда 3-4 алардын желасы бар экен. Ушуну көзөмөлгө алып, ушуну текшерип бергилечи, мен ошо кече келгендердичи. Ким туура эмес экенин. Акыры бир жыйынтыгына чыгыш керек деми. Анан калган эми дагы айтам эми, анча-мынча мына жанымда иним турат, булар айта берет. Булар эртең менен компьютерге башына бир нерселерди жаздырып келет дагы, анан өздөрү эч нерсе дей албай дей берет. Буга көндүм. Бул иниме мен айтканда айтам. Мен билсем болду байке, эми айтпайм дейт дагы, анан кийин эртең менен чыгып алан. Oyuna gelgende ayta berет. Бул өзү сүйлөй албайт, уну бирөө сүйлөтөт. Рахмат.